17 жашымда мен ала качып кетишкен. Никебизди мындай эле кыйдырып, ЗАГС-тан каттаткан жокпуз. Кийин балалуу болуп, паспортум да жок, нике күбөлүгүм да жок. Балдарыма да метрика бербей коюшту. Кийин күйөөм Россияга иштеп келем деп кетип, бир жылдан кийин телефон аркылуу талак берип ажырашып кеттик. Учурда балдарымды тартып алам деп коркутат. Менин укугумду ким коргойт? Алимент жана башка ата-энелик укуктарды корголуш үчүн эң негизгиси балдардын документтерин ырастап алууңуз керек. Эгерде кандайдыр бир түшүнбөстүктөр болсо, бизге кайрылыңыз. Биз сизге кошумча кеңеш берүүгө ар дайым даярбыз. Кыргызстандын бардык аймактарында акысыз юридикалык көмөк көрсөтүү борборлору иштеп жатат. Өзүңүзгө жакын борбордун дарегин 0312 65 34 47 номер аркылуу билип алсаңыз болот.